Али гриф секретности деп мындай жашыруун сыр деп коюлган эки немени фактын айтып берейин силерге. И ошондон өзүңөр вывод жасайсыңар. Мен Аксуу окуясындагы бая элдер атылгандан кийин Аксууда курман болгондордун, каза болгондордун жана жарадар болгондордун укуктарын коргоп, ошолордун коомдук коргоочусу болуп 7 жыл бою мен соттун ар кандай инстанцияларына катышып жүргөм да. Бул 2002 жылдан эң акыркы жолу мен 2008 жылдын акырында декабрда Жалал Абадта катышып ошол жерден ийлап кетип анан башка барбай койгом. Ал өзүнчө тарых. Бирок ошол Аксуу окуясы боюнча немеде кылмыш материалында дагы гриф секретность бар эле да. Бирок жалпы кылмыш материалына эмес. Кылмыш материалдары ачык. Баягы тууган уруктары, каза болгондордун туугандары келип ачык катышып, журналисттер ачык освещать этип эле жүрүшкөн. Бирок бир том, бир томго ошо гриф секретность коюлган экен. Анан алиги соттук кароодо судьялар ошого келгенде, мынау томду биз катышуу баягы угуп отургандарды, байкоочуларды, журналисттерди бүт баарын чыгарабыз. Адвокаттар эми мени калтырышкан, анан биз подписка бергенбиз. Ушул материалдын ичиндеги маалыматты биз 5 жыл бою эч жака чыгарбайбыз деп. Андан бери 5 жыл өтүп кетти, мен бүгүн силерге айтып деле бере берсем болот, мен мыйзамды бузбайм, бирок 5 жыл бою биз айтпай жүргөнбүз. Бизге ошонун ичинен 2 гана бир мындай аты жөнү жазылбаган али секретный сотрудник сыяктанган бирөөдөн ошо аксылыктардын колунда курал жарак бар, булар ошо элге немеге бийликке каршы куралдарды чогултуп атат дегендей бир маалымат экен. Мындай алдагы баягы анонимный маалымат экен. Анан экинчиси 1,5 сааттык видео экен. Али 1,5 сааттык видео экөө тең артынан тартылыптыр. Бирөө сүйлөп суроо берип кетип атат, а бирөө баягы водитель да артынан тартылып атат, анын жанында сүйлөгөн адам дагы артынан, анын артына суроо берген дагы бүт баары эле үндөрү гана угулат, арты гана мындай желкеси гана көрүнөт, башы эч нерсеси көрүнбөйт. И единственное мен ошондо байкаганым, баягы лобовое стеклодо мындай сыныктар бар экен, жарака кеткен, жарака кеткендери бар экен, единственный биздин байкаганыбыз. Эми баягы сөз просто мындай болтовня да. Анан кийин кимге жолуктуң, анан саат канчада жолуктуң, анан ал эмне деди, анан үйүндө сен барганда ким бар экен, анан бир аял бар бекен, беште баласы бар экен деген эле сыяктуу сөздөр ошону гриф секретность кылып туруп, анан бизден 5 жылга подписка алып туруп, ошону айтпагыла эч жака деп, анан кийин биз ошону жарым күн ошо материалдар менен таанышып, анан бири бирибизди карап аябай таң калып, бул эмнени көрсөттү бизге? Мунун эмнеси секрет айланай? Муну мен айтсам эмне болот, эмне өзгөрөт деген суроо менен мен ошо 5 жыл бою эч кимге эч нерсе айта албай эле жашап жүрдүм да. Бул менин тажрыйбамдагы биринчи гриф секретность деген. Гриф секретность ушундай болот турбайбы деген. Анан экинчи гриф секретность бул дагы биздин кылымшамдын прямой биз иштедик ошол боюнча. Мына жерде бир адвокаттары, мен атын атабайм, бир адвокат отурат, ошол ишке катышкан. Ошол ишке кирип катыштырганбыз биз. Анан бул деген Максат Кунакунов жана башка деген балким ушул жерде отургандар билесиңер, терроризмге айыпталган 8 биздин кыргызстандык жигиттердин кылмыш иши. Алар 1 жыл 7 ай бою ГКМБнын СИЗОсунда отурушкан. Аларда мындай реальный адвокатский защита, реальный сыртка бир маалымат бере алышкан эмес. Качан гана биринчи соттук инстанция алардын эң азы бир гана Максат Кунакунов 10 жыл алган, андан башкалары 18 жылдан 26 жылга чейин түрмө строговой режим, особовой режим алышкан. Анан ошону биз качан гана алардын биринчи соту бүткөндөн кийин СИЗОго которулгандан кийин гана биз ошолордон маалымат алып, андан кийин биз кыйноолордун алдын алуу борбору аркылуу аларга кирип, алардын айткандарын, кандай кыйноолорго кабылгандарын бүт бардыгын видео кылып, балким ал видео кызыккандар үчүн менде бар. Ошо видеого кыйноолордун алдын алуу борбору аркылуу тартып биз коомго жеткизгенбиз. Анан Бишкек шаардык сотуна катышканга аракет кылдык. Мени таптакыр жолотподу, сен адвокаттык лицензияң жок, иши кылып сен юрист эмессиң деп. Анан биз омбусмандарга кайрылдык. Омбусманды, мына жерде Альберт отурат, омбусмандарды киргизбей койду. Соттук катышууга киргизбей койду.
Omuz men gir albay koydu. Omuz men satırınkler da gir algan emez. Andan kiyin biz anan eki advokatta kirgizgen hareket kıldık. Oşol işke. Eki advokattın anan bürösün экөнтен барганда экөнтен подписка о неразглашении государственной тайны это гриф секретность деген неме менен анан подписка талап кылды. Анан биз киргизген адвокаттардын бирөөсү подписка бербей койду. Биздин стратегиябыз ошондой болчу. Ал бербейм деди, бербеди. Аны Минюска баягы адвокатский иши кылып лицензиясынан лишать эткенге чейин аракеттер болду ошол кезде. Анан биз баякы немелерден бул адвокаттан отказ кылабыз, буга ишенбейбиз деген алардан отказной жаздырып тиги подзащитныйларынан. Анан булар мени каалабай атсаң мен кантип кирем дегендей кылып баякы адвокатыбыздын лицензиясын зорго сактап калганбыз. Экинчи адвокат кирди, отурду, подписка берди. Бирок ал бизге маалымат бере алган жок, потому что ал адвокат подписка берип койгондон кийин ал алда бир 5 жылгабы, 10 жылгабы иши кылып берди. Биз ошентип баягы Максат Кунакунов жана башкалардын ишин биз только пытка боюнча гана Бириккен Улуттар Уюмунун баягы адам укуктары боюнча немесинде кыйноолор боюнча комитети бар, ошол жака биз жалобабызды жөнөтүп ошолордун укугун ошо кыйноого кабылгандыгы боюнча гана коргодук да. А соттун жүрүшү, кылмыш ишти материалдары кандай болуп чогулуп аткан, бири-бирине кандай көрсөтмө берилген, аны бүгүнкү күнгө чейин ошолор өзүлөрү гана айта алышат. Ошо 22 жылдан 26 жылга чейин камалып бүгүнкү күндө камакта отурган жигиттер гана айта алышат. Алар мага айтып беришкен, мен алардын айткандарын уккам, аларга ишенем. Ишенем. Алар калп айтып аткан жок. А бирок мындай болгондо, мисал үчүн, 8 адамдын материал кылмыш ишинен эми алар таанышканга укугу бар да материалды. Ошого тиешелүү гана кагазды берип, мына ного тааныштың сен, тааныштым деп кол кой деп туруп, кайра колунан алып коюп атышкан. Алардын колунда бир да кагаз калган эмес. Адвокаттарга, мынакей сенин подзащитныйыңын момундай материалы бар, мына көрсөтмөсү, мына беттешүү протоколу, анан кийин кармалгандыгы жөнүндө өзүнүн көрсөтмөлөрү экспертиза деп туруп адвокаттарга берип, адвокаттар ошо соттун жүрүшүнө кармап отуруп колунда, анан жыйнап алып коюп турушту. Ошон үчүн адвокаттар бир дагы кагаз алып чыга алган эмес бизге. Бир дагы кагаз. Аябай күчтүү адвокаттарды киргизгенге аракет кылганбыз. Бирок бир дагы кагаз биздин колубузга тийген эмес. Урматтуу журналисттер, мен мына гриф секретность дегенди мен силерге мынакей эки жолун неме кылып бердим. Даже но Максат Кунакуновтардын ишинде бул эми секрет болгон, эми мамлекеттик секрет. Мен баягы Аксуу окуясында эми бир томду бөлүп коёт экен, ошол секрет. Бирок алар кантип кармалган, кандай болгон дегендер секрет эмес да. Максат Кунакуновтардын ишинде дагы бирөөсүн Нарындын түрмөсүнөн кармап келип атат. Бирөөсүн болсо дагы бир өзгөн жактан, бирөөсүн кара балтадан иши кылып ар жактан чогулткан баягы 8 адам бири-бирин, экөө бири-бирин таанышы мүмкүн. Үчөө бири-бирин тааныш мүмкүн, а сегизи бир жерде чогулуп сүйлөшпөгөн адамдар. Бири-бирин тааныбайт, ошо сот залында биринчи жолу бири-бирин көргөндөр. Бирок ошолорду ошо 22 жылдан 26 жылга чейин ошол жигиттер камалып кетип бүгүнкү күндө отурат. Коомчулук ал жөнүндө эч нерсе билбейт. Журналисттер ал жөнүндө эч нерсе билбейт. Коомчулуктун, журналисттердин күнөөсү эмес. Бул гриф секретность дегендин эми мен кемпирабат кандай болушу мүмкүн? Кандай болушу мүмкүн? Биринчи, эми бул менин практикамда, мен өзүмдүн выводторумда биринчи, адвокаттар подписка бербейбиз деп аракет кылат. Аракет кылышат, мен билем, подписка бербейбиз, эмнеге беребиз деп сотторго кайрылып атат гриф секретность боюнча. Адвокаттар өзүнүн иштерин аябай жакшы аткарып атышат. Бирок баян мен айткандай, булардын лишение лицензияга барышы мүмкүн, адвокатский деятельность ограничения кылып сен неме кыла албай атасың деп. Соттолуучулар подписка бербей койгонго укугу бар, бирок баягы Максат менен Кунакунов менен камалгандар, алар бүт карапайым эле мындай карапайым эле балдар үчүн кол кой дегенде кол коюп берип коюшкан. Бүгүнкү соттолуп аткандар Кыргызстанга белгилүү абдан билимдүүлөр. Булар кол койбой койгонго укугу бар деп ойлойм. Аны юристтер түшүндүрүп берет алардын укуктарын. Биз подписка о неразглашении кол койбойбуз деп ошолор болгонун болгондой эптеп чыгарып турганга мүмкүнчүлүк бар. Бирок аларга доступ кандай болот? Соттук териштирүүгө доступ кандай болот? Омбудсман кире алабы? Омбудсмандын сотрудниктери, эл аралык уюмдар кире алабы ошол жака? Ким кире ала? Журналисттер, мен силерге сразу айтам, кире албайсыңар. Мен кире албаймын.
Туган уруктарына сразу айтам, кире албайбыз ал сотко. Эмне болгонун билбейбиз. Азыр биздин жалынганыбыздагы бир кудай анан ким бир адвокаттар гана болот. Бүгүнкү күндөгү Кемпирабад боюнча соттун жүрүшүн мен ошондой элестетип атам. Биз ойлогонбуз. Мынакей булардын кармалганы тууралуу өтө көп мындай карама-каршылыктар. Булардын башкоргоо чарасы боюнча карама-каршылыктар, экспертиза боюнча карама-каршылыктар толтура, тергөөнүн жүрүшү карама-каршылыктар толтура. Мен үмүт кылганым соттун жүрүшүндө ошолордун баарына чекит коюлат. Ошолордун баарына биз жооп ала алабыз деген үмүтүм бар болчу. Бирок ал үмүт бүгүнкү күндө мен кайра адвокаттарга кайрылам, юристтерге кайрылам бул жерде отурган укук коргоочу болгонум менен мен дагы силердин бүгүнкү күндөгү тажрыйбаларыңарга айткан юридикалык жагдайларга өтө муктажбыз, тууган уруктар да муктаж. Мен ушу менен өзүмүн сөзүмү бүтүрөм. Мен силер менен ушу тажрыйбамы гана көргөн кандай болушу мүмкүн жана кандай болгон буга чейин ошону мен силер менен бөлүшкөнү келдим. 100 күндөн бери бир да мындай кылмыш далилденген жок. Алардын кылмышкер экени да далилденген жок да. Ал арада башка кылмышкерлер чыгып атышат үй камагына. Көрдүңүздөр да. Кече мына Ошто, мен Оштон келдим. Ошто ошо кызды зордоп тап койгон укук коргоо жаатында эле иштеген бир кылмышкер үй камагына чыкты. Дагы толгон токой андай нерселерди 100 күндүн ичинде карап көрсөк үй камагына кылмышкерлер чыгып атышат. Кылмышкерлер. Эми бул деген биз 100 күндөн бери кармалган активисттерди жөн кармаган себеби бир гана нерсе, бул ошол эркин сөздүн жана чындыкты айтам деген адамдардын оозун жаап, камап, алар эгерде чыкпай калса, өмүр бою чыкпай калганга дагы макул да бийликче. Мындай эрк болсо жөн эле атып эле койчудай. Мындайча айткандачы. Болбосо эмнесинен коркушат? Түшүнбөйм, эмнесинен коркушат өзү? Корко турган кыздардан коркушабы? Же ошо 72 жаштагы Асеже эжекеден коркобу? Мындай күлкүнүчтүү нерсе да, эми ошо эжелерди деле аял кыздар менен теңелбей эле коюшпайбы эми ошо бийлик? Ошо Ташиев, ошол укук коргоочулар чоң эле эми эркектер го эми. Ошо кыздарга атаңдашпай эле коюшпайбы эми? Алардын колуна эмне келет өзү? Эмне келет? Ачык эле сүйлөшүп отурса, кафеде ачык эле сүйлөшүп отурса, ал нерсени биз Ошто деле ачык сүйлөшүп отурабыз, өзгөндө деле ачык сүйлөшүп отурабыз Кемпирабад жөнүндө. Ал нерсе камап эмне сүйлөө ошол грип секретность болсо эле сүйлөбөй калат деп ойлотушабы? Ал нерсе айтыла берет баарыбир. Айтыла берет. Бул уже неме Кемпирабад берилип кеткенден кийин ал нерсе калбайт ушу ойдон. Бул неменин ошол азыркы бийликтин эки достун немесинде калат, тарыхында калат бул нерсе. Анан эми ал азыр мен жанагы гриф секретностьту коюп туур дегенден баштап чындап эле ойлонуп атам да, бул бийлик чыгарбайт окшойт, видимо. Чыгарбаганга аракет издеп жүрүшөт окшойт деп ойлойм да. Эмнеге дегенде соттор жабып койсо биз билбейбиз да кимди суракка алып атат. А может быть суракка алган азыр жанагы күбөлөр подставной. Күбөлөр подставной болушу мүмкүн да. Ал адамдарды биз көрбөйбүз, билбейбиз, а биз билишибиз керек. Ким күбө болуп чыгып атат айерде? Ким айтып атат? Кандай негиздер келтирилип атат? По существу разбирательство эми башталат окшойт. Ошол себептен мен ойлойм азыр деген биз баарыбыз биригип буга катуу туруштук бербесек болбойт туугандар. Биригишибиз керек, катуу туруштук беришибиз керек. Керек болсо эл аралык уюмдарга да кайрылышыбыз керек. Эл аралык сотко чейин барышыбыз керек. Биз деген быйылдан баштап мына 2023 жылдын январынан совет по правам человека мүчө болуп кирдик го официально. МИД эмне деп атат? Биз ошол мүчө болуп кирдик дагы жанагы ошол адамдардын эркин, адамдардын укугун, адамдардын жанагы кеңири ачык сүйлөөлөрүн коргоп беребиз деген кепилдик албады беле мамлекет. Ошону менен кирбеди беле. Жана Совет Европага кирип атканда кайсы шарт менен киресиңер дегенде ошону кепилдик кылып берген биздин мамлекет. Кана. Ал кепилдик жок. Эмне үчүн кирдик ал Совет Европага мүчө болуп? Анда давайте жазабыз ошо жака. Анан мынабы уялбай сот дагы, уялбай прокурор дагы. Соттор азыр жанагы следовательдерден корко турган учур болуп калды. Соттор эч нерсе дей албайт атат азыр.
Же жок дей албайт, же ооба дей албайт, көзүн алып качат. Следователдер айтса, ошону макул кылып коюп атышат. Все поддерживают, все, что говорят следователи. Тогда так было, соттун өзүн мнениясы жокпу, ою жокпу соттун өзүн. Ошо себептен азыр же бизди сот коргобосо, же бизди прокуратура коргобосо, же бизди милиция коргобосо, ким коргойт? Өзүбүз коргойбуз анда, өзүбүз коргоп чыгабыз анда. Биз аларды эмне үчүн алып келдик эле? Бизди биздин укугубузду коргоп бергиле деген үчүн алып келгенбиз да, туурабы? Анда эмесе ошо следователдердин списогун жасайлы, прокурорлордун списогун жасайлы, ошо соттордун списогун кылайлы дагы, анан кийин тиешелүү санкцияларды көрүү боюнча кайрыл жасашыбыз керек. Санкцияларды эл аралык уюмдардан суранабызбы же башка жактан суранабызбы? Список, санкционный список жасап башташыбыз керек да?